Тот, кто кетет. Тот, кто. Ага, хорошо, тот, кто. Уктаган. Спит деген сөздү кошобуз. Уктаган. Тот, кто спит. Тот, кто спит. Көп уктаган деп айтыңыздар эми. Эми көп уктаган. Көп уктаган деп айтсак эмне болот? Тот, кто спит много. Правильно. Тот, кто спит много. Тот, кто спит много. Көп уктаган. Куру калат. Китеп барбы? Лишиться деген сөздү кошобуз. Тот, кто спит много, куру калат. Көп уктаган куру калат. Мягкий знак жок. Тдан кийин мягкий знак жок, достор. Лишиться болот, лишиться. Тот, кто спит много, лишится. Көп уктаган куру калат. Көп уктаган көптөн куру калат деп айтыңыздар эми. Многого. Көптөн куру калат деген многого болот. Тот, кто спит много, лишится многого. Ооба, лишится. Лишиться эмес, лишиться болот. Тот, кто спит много, лишится многого. Көп уктаган көптөн куру калат. Мягкий знак жок. Любовь деп коюптур, любовь. Лишиться многого. Тот, кто спит много, лишится многого. Көп уктаган көптөн куру калат. Хорошо. Эми мындай деп жазыңыздар. Ассаламу алейкум, ва алейкум ассалам. Эми кайра башынан баштайбыз, достор, кайра башынан. Ган. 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 Тот, кто. Окуган. Читает деген сөздү кошобуз. Тот, кто окуган. Тот дегенден кийин өтөрбү. Тот, кто читает. Окуган. Эми китеп окуган деп айтабыз. Тот, кто читает. Китеп окуган. Тот, кто читает книгу. Китеп окуган. Китеп окуган. Китеп окуган билет деп жазыңыздар. Эми билет деген сөздү кошобуз. Китеп окуган билет. Тот, кто читает книгу, знает. Ооба. Тот, кто читает книгу, знает. Китеп окуган эми көптү билет деген. Ошо знает дегенден кийин эле кошуп коюңуздар. Тот, кто читает книгу, знает много. Чинара, очень хорошо. Ага. Много болот. Тот, кто читает книгу, знает много. Китеп окуган көптү билет. Очень хорошо. Ган деңиздер эми. Кайра башынан жаңы сүйлөм. Жаңы сүйлөм. Жаңы сүйлөм. Ган. Ган. Ага, ган. Эми сүйгөн деп жазыңыздар. Сүйгөн. Тот, кто любит. Во, правильно, азаматсыздар. Тот, кто любит. Тот, кто любит. Тот, кто любит. Мягкий знак жок. Любовь. Тот, кто любит. Эми сүйгөн зыян бербейт. Не вредит болот. Не вредит. Сүйгөн зыян бербейт. Ошондо тот, кто любит, не дейбиз? Өзүнчө жазылат. Тот, кто любит, не вредит. Сүйгөн зыян бербейт. Хорошо, мягкий знак жок т-дан кийин, не вредит эле болот. Азаматсыздар, Фарида Келдибекова, очень хорошо. Ага. Эми ган деңиздер. Кайра башынан жаңы сүйлөм, жаңы сүйлөм. Ган. Тот кто, тот кто, ган десек, тот кто болот. Хорошо. Эми болгон деңиздер. Тот кто, эми бир сөз кошобуз. Тот кто, эмнени кошобуз? Тот кто был. Во, азаматсыз. Тот кто был. Эми Москвада деген сөздү кошуңуз. Тот кто был Москвада, Москвада болгон. Тот кто был в Москве. Тот кто был в Москве. Тот кто был в Москве. Москвада болгон. Хорошо. Москвада болгон билет. Эми айтыңыздар, Москвада болгон билет. Москве дегенде в өзүнчө жазылат, анан о жазылат. Тот кто был в Москве, знает. Во, азаматсыздар, азаматсыздар. Тот кто был в Москве, знает. Хорошо. Эми Москвада болгон Москваны билет. Москвада болгон Москваны билет. Тот кто был в Москве, знает Москву. Во, азаматсыздар. Ага. Хорошо. Хорошо. Тот кто знает, тот кто был в Москве, знает Москву. Москвада болгон Москваны билет. Эми кайра башынан жаңы сүйлөм, жаңы сүйлөм. Ган деп айтыңыздар. Ган, ган. Эми сүйлөшкөн, разговаривал деген сөз кошосуздар. Баягы эле кошосуздар бир сөз. Тот кто разговаривал. Тот кто разговаривал. Тот кто разговаривал. Хорошо. Эми мени менен сүйлөшкөн, со мной деген сөз кошосуздар. Мени менен сүйлөшкөн. Тот кто разговаривал со мной. Во, азаматсыздар. Мени менен сүйлөшкөн билет. Тот кто разговаривал со мной, знает. Хорошо. Тот кто разговаривал со мной, эми мени менен сүйлөшкөн мени билет деп айтыңыздар. Мени менен сүйлөшкөн мени билет. Ошого эле бир знает дегенден кийин мени деген сөздү. Тот кто разговаривал со мной, знает меня. Во, азаматсыздар. Тот кто разговаривал со мной, знает меня. Мени менен сүйлөшкөн мени билет. Тот кто разговаривал со мной, знает меня. Очень хорошо. Так. Эми андан кийин кайра башынан ган, ган деп айтыңыздар. Тот кто, тот кто, тот кто. Хорошо. Эми көргөн, телевизор. Тот кто смотрит. Тот кто смотрит. Смотреть эмес, смотрит, ить, и менен жазылат. Тот, кто смотрит, көргөн. Хорошо. Телевизор көргөн. Телевизор көргөн. Луна, очень хорошо. Тот, кто смотрит телевизор. Тот, кто смотрит телевизор. Телевизорду көп көргөн эми. Тот, кто смотрит телевизор, көп деген сөздү кошуңуздар. Тот, кто смотрит телевизор, много, правильно. Тот, кто смотрит телевизор, много. Ага. Телевизорду көп көргөн өкүнөт. Өкүнөт деген сөздү кошобуз. Сожалеет. Тот, кто смотрит телевизор много, сожалеет. Сожалеет. Очень хорошо. Тот, кто смотрит телевизор много, сожалеет. Телевизорду көп көргөн өкүнөт. Хорошо. Очень хорошо. Так. Эми. Так, тот, кто деген түшүнүктүү болдубу? Түшүнүктүү болдубу? Кандай болду? Я. Чынара, түшүнбөдүңүзбү же түшүндүңүзбү? Өткөн чакта эле боло берет, айырмасы жок. Агай, пожалеет менен сожалеет айырмасы кандай? Пожалеет. Пожалеет. Экөө тең бирдей эле, сожалеет. Пожалеет — это один раз, сожалеет — это может быть. Сонун түшүндүм мен, Аллахым ыраазы болсун дейт, амин. Түшүндүм, супер дейт. Эми анда эмесе кийинки этапка өтөбүз. Кийинки этапка өткөнгө, экинчи раундка өткөнгө даярбызбы? Даң.